Bismillahirrahmanirrahim. Meyrimdүү, ырайымдуу Алланын аты менен баштадым. Жараткан Аллах Таалага эсепсиз мактоолор, пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам, салаваттар болгон болсун. Урматтуу мекендештер, мусулман бир туугандар. Биздин динибизде өтө жакшы бир эреже бар. Ихсан. Бұл ихсан деген эмне билесиз бе? Аллах Тааланы көрүп тургандай ибадат кылуу, Аллах Тааланы көрүп тургандай жашоо, Аллах Тааланы көрүп тургандай иш кылуу, Аллах Тааланы көрүп тургандай жалгыз болосуңбу, бир адамдар менен болосуңбу, кайсыл жерде болсоң дагы Аллах көрүп турат деген сезимди жүрөккө орноштурсак. Эгерде сен Аллахты көрбөсөң, Аллах сени көрүп турат. Мына ушул эреже менен жашай турган болсок, жалгызсызбы, бирөөлөрдүн жанындасызбы, үй бүлөңүз мененби, достор мененби, кайсыл жерде болбоңуз, бактылуу жашайсыз. Анткени сиздин жүрөгүңүздө Аллахка болгон ишеним мыкты болот. Ыйманыңыз бекем болот. Анткени жалгыз турган адамга, билесизби, шайтан миң түрдүү ойлорду салат. Эгерде бүгүн сынап көрүңүз, үйүңүздө жалгыз калып көрүңүз, миң түрлүү ой келет. Мына ошонун баары шайтандан болот. Эгерде жаман ойлой турган болсоңуз. Эгерде ушул ихсан деген нерсе, Аллахты көрүп тургандай ибадат кылуу, эгерде сен Аллахты көрбөсөң, ал сени көрүп турат деген сезимди жүрөккө орноштуруп алган болсоңуз, жалгыз болосузбу, кайсыл жерде болбосоңуз дагы, албетте Аллахтан коркуп жашайсыз. Күндөрдүн бир күнүндө Абдулла бин Умар радиаллаху анху достору менен бир жерге барып, чөлгө чыгып, эс алмай калды. Ал достору менен чыгып, тамак бышырып, ошол жерде чер жазып олтурушту. Өткөн кеткенди сүйлөшүп олтурган кезде бир койчуман койлорун айдап өтүп кетти. Анан алыстан кыйкырды: "Ой баланча, кел бизге келип тамактанып кет. Же суусундуңду кандырып кет. Кел суу ичип ал" деп чакырат. Ал айтат: "Жок, Алла разы болсун, мен жакшы элемин" дейт. Анан дагы кыйкырат: "Эй койчуман, сен кимдин койчусуң" дейт. "Сен кимдин койчусу болосуң?" Десе, "Мен баланча деген байдын койчусу болом" деп айтат. Анан "Кел, сен бир коюңду бизге сатчы. Анан өзү сен дагы келип биз менен чогуу тамактанасың, ошол эттен жейсиң" деп айтса, "Жок, бул кожоюнумдуку, меники эмес, ошол үчүн сиздерге сата албайм, кечиресиздер" дейт. Анан дагы кыйкырат: "Ой, эмне болмок эле, келе бербейсиңби? Кожоюнуң сени билип коймок беле, ушунча койдун арасынан кожоюнуң таанып коймок беле. Бир карышкыр же бир жерде өлүп калды деп айтып коесуң да" деп аны дагы сынайт. Ал айтат: "Жок." Койчуман ошол жерде анын сөзү, ошол жерде олтурган адамдардын бүт баарынын көзүнө жаш алдырат. "Ой, мен кожоюнум көрбөсө мени, Аллах көрүп турат го" деп колун мындай кылат. "Бул деген Аллах жалгыз го" деп айтат. Ошол жерде бүт баарынын жүрөгү титиреп кетти. Кожоюнум көрбөсө, Аллах көрүп турат го деп кетип калды. Кийин Абдулла бин Умар ошол койчумандын ээсин издейт. Барып табат. Анан айтат: "Эй, ушул койчуңду мага сат" деп айтат. Анан ал макул, коюн дагы алат, койчусун дагы кошо сатып алып, тиги койчусун азат кылат дагы. "Мына ушул койлордун бүт баары сеники" дейт. Көрдүңүздөрбү? Ал болгону кожоюндан коркпой, Аллахтан коркуп иш кылды. Ошол үчүн ага акылга сыйбаган нерсени Кудай Таалага берип койду. Ошол Абдулла бин Умарды себепчи кылып. Бүгүн дагы сиз Алла көрүп турат деген сезимди жүрөккө алып келип ала турган болсоңуз, билип коюңуз.
өзүңүздүн ишиңизди мыкты кыласыз. Анткени кожоюн көрүп турат, тиги шеф келип калсам эмне болот деген нерсе болбойт сизде. Келиңиздер, урматтуу мусулман бир туугандар. Аллах көрүп турат деген сезимди жүрөгүңүзгө алып келели.